Gel başımda. Mi, mi, mi. Oo, bul жолдон кирүү күчөтпөй койду. Ошону айтсам. Тезирээ бирөөнү тонуп, шайтандардын карзынан кутулсак болот эле. Кайсы шайтандар? Өткөндө алдар көсө алдап кеткен шайтандарчы. Аа, кулан менен буланбы? Кимди көрдүм? Айтсам тезирээк. Эшек минген жолоочу. Эшек мисе эч нерсеси жок экен. Артында кур жүнү бар экен. Кошун дейсиңби? Кана, кой, биз эмне турабыз? Бас! Мына бар адам. Ой, бул эмне чап?